Atası менен аларчага эс алууга кеткен 8 жашар кыздын сөөгү табылды. Маалыматта жеткинчектин жансыз денесин куткаруучулар суудан кечээ 16:20 чамасында таап, ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Эскерте кетсек 41 жаштагы жаран өзүнүн кызы менен эс алууга 3 августта чыгып кеткен. Бирок көп өтпөй алар менен байланышууга мүмкүндүк болбой калган. Издөө жарыяланып, кечээ эрте менен эркек кишинин сөөгүн суудан таап чыгышкан. Ал эми жеткинчекти издөөгө өзгөчө кырдаалдар министрлигинен жана ички иштер министрлигинин кызматкерлеринен тышкары ыктыярчылар дагы тартылган болчу. Президент Садыр Жапаров Бостери айылындагы пляждагы окуяда каза тапкан 23 жаштагы жигиттин өлүмү боюнча ишти көзөмөлүнө алды. Интернетте көлгө эс алууга келип, Золотые пески эс алуу жайындагы пляжда каза тапкан жигит боюнча маалымат чыккан. Анын жакындары сабалгандыгын айтса, бирок милиция талмасы кармап көз жумган деген версияны таратты. Агасы кайрылуу жасап 6 августка караган түнү иниси достору менен пляждагы барда отурганда жанындагы 7-8 бала менен пикир келишпестик жаралып сабалгандыгын айтты. Алган жаракатынан улам ошол жерде каза болгон. Мында улам окуяны видеого тартып калгандар болсо жөнөтүүнү суранды. Ошол эле учурда каза болгон жигиттин достору прокуратура жана башка бийлик өкүлдөрүнө кайрылуу жасап, тергөөнү калыс жүргүзүүнү өтүнүштү. Ысык Көл облустук милициясы маркумдун денесин караган учурда эч кандай күч колдонуунун изи байкалбагандыгын билдирген. Президент Садыр Жапаров коомчулукта резонанс жараткан Ысык Көл облусунун Бостери айылындагы 23 жаштагы жарандын өлүмү боюнча ишти жеке көзөмөлүнө алды. Укук коргоо органдарына окуянын чоо жайын ар тараптуу жана объективдүү иликтөө тапшырмасын берди деген Султанбаев. Бишкек шаарынын 1-май райондук милициясы Борбор калаадагы Чүй Исанов көчөлөрүнүн кесилишинде болгон ок атышуу иликтене баштаганын билдирди. 7 августта таңкы саат 4:00 чамасында Бишкек шаардык милициясына ок атышуу болуп жатканын тууралуу кабар түшкөн. Райондук милициянын ыкчам тергөө тобу окуя болгон жерге барып 5 жаранды кармаган. Райондук милиция бул фактыны каттоого алып териштирүүнү баштады. Бир катар жалпыга маалымдоо каражаттары бул окуя түнкү клубтан чыккандыгын жазышууда. Мындан бир күн мурда 6 августта Оштой денесинин 5 жеринен ок тийген жаран ооруканага түшкөн. Ош облустук милициясы окуя 4 августта Карасу районунда болгондугун бышыктаган. Ошол эле күнү Бишкекте дагы бир жаранды тапанча менен опуз алган адам кармалганы кабарланды. Чек ара кызматы 6 августтан баштап Кыргыз-Кытай мамлекеттик чек арасында жайгашкан көзөмөл өткөрүү жайларынын ишинде айрым өзгөрүүлөр киргизилгендигин маалымдайт. Ведомствонун маалымат кызматы төмөнкүлөрдү тизмектеди. Торгар жана Эркештам көзөмөл өткөрүү жайлары бир жумада 7 күн, саат 8:00 кечки саат 8:00 чейин иштеп баштады. Жуманын бардык күндөрү жогоруда аталган көзөмөл өткөрүү жайлары жүк ташуучу автоунааларды өткөрөт. Ал эми дүйшөмбүдөн жумага чейинки убакытта туристтерди жана башка жарандарды жөө жана жеңил автоунаа менен өткөрөт. Ишемби жана жекшемби күндөрү көзөмөл өткөрүү жайлары аркылуу жүк ташуучу унаалар гана өтөт. Эскерте кетсек, Кытайга кирүү үчүн жалпы чет элдик паспорту бар жарандар виза аштыруусу керек. Көзөмөл өткөрүү жайлары мындай тартип менен 2023 жылдын 6 августунан тарта 1 октябрына чейин иштемекчи. Бишкек менен Чүйдөгү 10 медициналык мекеме Япониядан заманбап жабдууларды алат. Бул тууралуу парламенттен билдиришти. Жогорку кеңештин депутаты Талайбек Масайбиров Чүй облустук ооруканасында болуп, ЖАЭК агенттигинин Кыргызстандагы туруктуу өкүлү менен жолуккан. Анда буга чейин кол коюлган меморандумдун алкагында 7,5 миллион долларга саламаттыкты сактоо тармагында заманбап диагностикалык жабдууларды гранттык негизде берүү талкууланган. Япониядан келген адистер Бишкек шаарындагы жана Чүй облусундагы 10 бейтапкананы кыдырып, зарыл болгон медициналык жабдуулардын тизмесин түзгөн. Бул заманбап жабдуулар толугу менен 2024-2025 жылдын башында келиши күтүлүүдө деп айтылат маалыматта. Мындан сырткары Япония өкмөтү быйыл адам ресурстарын өнүктүрүү үчүн стипендиялык программа долбоорунун алкагында Кыргызстанга кайтарымсыз 2,260,000 доллар каражат бөлүп берери айтылган. Ал каражат кадрларды даярдоого жана мамлекеттер ортосундагы эки тараптуу мамилени өнүктүрүүгө жумшалмакчы. Салтанат Аманова Ош шаарынын мэринин кеңешчиси болуп дайындалды. Тиешелүү буйрукка Ош шаарынын мэри Бакытбек Жетигенов кол койду. Салтанат Аманова буга чейин Ош шаарынын мэриясындагы социалдык өнүктүрүү бөлүмүнүн башчысы болуп иштеген. Андан кийин 2021 жылы маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин орун басары болуп дайындалган. Билими Ош мамлекеттик университетинин филология факультетинин бүтүрүүчүсү, учурда 48 жашта.
7-8 августта туруксуз абрайына жана күтүлүп жаткан өшөрлүү жаан чачынга байланыштуу республиканын тоолу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги эскертүү таратты. Министрлик жарандарды жана мекемелерди, ишканаларды, уюмдарды коопсуздук үчүн арыктарды, суу өткөрүүчү түтүктөрдү жана ошондой эле дренаждык түйүндөрдү тазалоого чакырат. Аба ырайы тууралуу маалыматтын демөөрчүсү жемчужина Нила чайы. Жемчужина Нила чайы бул көңүлдүн тынчтыгы, ойдун тереңдиги жана толуктугу. Уурдам сайын. Бул өз жан дүйнөңдөгү нукура кенчти табуу убакыты. Аны сактап калуу, эч калдыксыз сүйүктүүлөргө тартуулоо. Жемчужина Нила чайы, нукура кенчти.